Кел, Эрланбай, ушундай, өзүң көргөндөй. Келип калдым, досум. Ушундай. Сонун экен. Жумуш. Өткөндөгүңө рахмат, Эсбай. Капа болгон жоксуңбу, досум? Жок, сүйүндүм. Баягы ошондо менден телефон сурабадың беле? Ооба, Эсбай. Ассалому алейкум, Айсбай, кандай? Жакшы, жакшы. Өзүң жакшыбы? Жакшы жүрөсүңбү? Мен жумушка жаңы эле кирип отуруп, документтеримди карап отурам. Жакшы. Жаратып алдыңбы ишке? Жакшы болуптур. Жеттиби айтор? Ооба, айткам, өткөндө айттым го, Уан деген подгузник жана балдар жалаян саткан компания деп. Мейли, байкап көр, барып көр. Эгер туура келсе, иштеп көрөсүң, анын эмнеси бар? Балким, жакшы болуп кетет. Ооба, жеңил жумуш, аны эмне, барасың, жеткирип бересиң кардарларына. Ооба, аны эмне, жумуш тандаганда эмне, өзүңө да жеңил жумуш болду. Мен WhatsApp'ыңа жиберип коем. Болду, досум, жарайт, макул. Ооба, Уан компаниясына деп чаласың, менден деп чала бер, досум, макул. Ошондон бери келипсиң да, жакшы. Баягы сен машинеден башыңды чыгарып, мен аябай, чындап, эч жерден вариант болбой, сени кечке күтүп, анан барганда машинамды бере албайм, шашып баратам. Анан баягы күйүп кеткен машинени деле эстеген эмесмин, аны эстеткен жаман ачуум келген. Ошол жерден мүмкүнчүлүгүм болгондо, аябай, билбейм, аябай ачуум келди. Анан апам Айс досуңду арыга берип кет дегенде аябай таң калдым, аябай сүйүндүм. Жакшы кылдың, досум. Ооба, мен чындыгында сени карабай кеттим, бирок ошол кездерде мен шашылыш жолугушум бар эле. Чындыгында мен ошондо шашып аткам, ушул компаниянын иштери менен көптөгөн проекттер бар эле. Бирок мен ошол кезде сага мүмкүнчүлүк таба алган жокмун, себеби шашып аткам, биринчиден. Экинчиден, эми сенин ошондой акыбалыңда көрөм деп ойлогон эмесмин, сенин шаарыңды сындырбайын деп. Баягы оң кол менен бергени сол кол билбесин дегендей, капа болбо. Ооба. Баягы. Жашоо өйдөй кылды экен да, досум. Ооба, шүгүр, мына ушул менен иштеп атабыз. Досум, бул кантип директор болуп калдың? Бул директорго жетиш үчүн эмнени гана көргөн жокмун. О, ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшыбы? Жакшы. Самолеттен учуп келдиңер го? Аракет кылабыз ылдамыраак дагы. Рахмат, ошо экөөнү алдыңыз. Экөө эле? Ооба, чоң рахмат. Бирок мен негизи айылга кетип аттым эле. Силерде дагы канча калды? Жок, бар дагы. Бере бербейсиңерби, баарын мен эле алайынчы. Качествосы зың которуп коебуз. Аракет кылабыз дагы. Жакшы туруңуз. Саламатсызбы? Инновейв компаниясынан. Инновейв компаниясынан One Premium подгузник заказ кылган экенсиз. Экинчи размерге? Экинчи размер, ооба. А мага запасы менен дагы Жакшы. берип коесузбу? Запасы менен сизге муну берейин. Биз дайыма Башкасы. колдонобуз, аябай жакшы сапаты. Кайрылып туруңуз. Рахмат. Дагы ылдамыраак жеткиргенге аракет Чоң кылабыз. рахмат. Ой, рахмат. Ай, жетиш керек да. Дагы бир 20 жерге чаппасам. Бул мындай мүмкүнчүлүккө жетиш мен үчүн кыйын болду. Эмнени гана көргөн жокмун. Грузчик болдум, доставщик болдум, агент болдум, вайзер болдум, менеджер болдум. Ошентип келип, акыры ушинтип директор болуп отурам эми, өзүң көргөндөй. Өзүбүздөн чыккан өндүрүштү колдоп, ушул жакта калууну чечип, бир жерден чыкпай, дарак бир жерден көгөрөт деген, ушул жерде иштеп, жакшы үзүрүн көрүп отурабыз. Жакшы. Мунуңар көбөйүптүр да, э? Кайсы жерлерде сатасыңар? Жакшы, сонун. Бүт жерде бар, Кыргызстандын бүт жерде. Базар, аптека, магазин, бүт жерде. Жеткирүү, заказ. Өзүбүздүкү, өзүбүздүн өндүрүш, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу деп, ушул досум уят кылбайын деп ушул жерде иштеп калдым. Тигини айтсам деле белим ооруйт, муну айтсам деле иштебейм, анан мындан аллергиям бар дегенде, ошол маалда, чын айтайын, ичимен жаман ачуум келди эле ошо. Бирок кызыл дипломду, чындап эле кызыл дипломду бүткөндөй эле иш кылып атыпсың, досум. Эми бул Ошондо туура эле айтыпсың, кызыл диплом менен эмнеге? Эми бул баягы адамдык текеберлик бар го, текеберликти жеңгенибиз керек экен да. Ким текеберликти жеңгенибиз, ошол чыныгы мусулман дейт го. Ошол текеберликти жеңип, ошол досумду уят кылбайын деп, ошол күндөн баштап иштеп келатам. Азаматсың. Анан мен дагы сага биз кенен жолугуп сүйлөшө албай жүргөм. Баягы машинаң күйгөнүнө капа болбо, досум. Эми бул тагдыр, буйрук, боло турчу нерсе болчу, болду. Ооба, эми андан бери канча өттү? Карарган түндүн агарган таңы бар дегендей, мына. Шүгүр. Тагдыр баары Аллахтан да, туура айтасың. Биз кааласак, каалабасак деле, ал ошол нерсе болот экен да. Анан өткөнгө өкүнө берет. Ооба, мен да чындап капа болгом өткөндө, досум. Анан дары дармекке бүт акча котор дегенде сүйүндүм. Дагы жок, колуң кармап коеюн, рахмат. Билдим, досум, капа болгон, бирок эми сен ошол жерден көзүңдү жалдыратып, ушундай карап сүйлөшө алган жок. Чын, действительно, менин достук ниетим барган жок андайга. Ошол эми, досум, өзүң көрүп тургандай, баягы кичинекей кездеги мектепте окуган агайды билесиңби, казакта агай: «Адам болгула, адам болгула, кайда болбогула, адамдык аброюңарды жоготпогула», — деди эле го. Дайыма айтып берет эле. Дайыма айтып. Жолукса эле айтып берет эле. Канча баланы экөөбүз кетип баратканда кармап алып: «Эй, чоңоесуңар, адам бойдон калгыла, билимдүү болгула, бай болсоңор да айылыңарды унутпагыла», — деп эле. Кыйын агай. Ошол агайдын сөзүнөн көп таасирлендик да. Ал кийин агай, ал дагы кыйналып кыйналып жүрөт ал агайчы байкуш, бирок жакшы агай. Ошол агайдын сабагы менен, сөзү менен, баягы мугалимдин жемиши менен ушундай көп нерсеге жетип отурабыз, тарбиясы менен. Ал мугалим, андай мугалимдер билбейм, азыр барбы, жокпу. Азыр ал агай байкуш өзү ооруп, бир аз кыйналып жүрөт, бирок кыйын агай эле, баалайм ошол агайды. Ооба, ошол агайга биз белек кылбайлыбы, кандай дейсиң? Белек эми сенде мүмкүнчүлүк бар да, мен ниетиме кошулам, иншалла, болуп кетсек, мен дагы. Мен кыламбы, сен кыласыңбы, айырмасы Мен азыр жок. Достордун атынан. Мен азыр мына баарын саттым, досум, бизнесим, машина, үйүм, баары кылып, мыналарды тикчилем, билесиң. Таза брендиң бар эмес беле, эмне болду? Кыргызстанда көп киши таанып калган. Аракет кылып, канча аракетим кетти, муну уурдагандар да болду логотиптерин, бирок эми мүмкүнчүлүк болуп калса, буюрса, баарды болот. Тагдыр экен да. Машинанын күйүп кетиши, аны билем, досум, сен күйгүзгөн жоксуң, ал тагдыр ушундай болмок, ушундай болду, баардыгы тагдырдан да. Ооба, мени ушул кээде бир чоң маселе бар да, ушуну сен менен бир кенен жолугуп кеңешсем деп жүргөм. Эмне маселе? Жүрөктү күйгөн нерсе бул баягы келечекке инвестиция, балдардын билими. Азыр көп жерде көйгөй, мен дагы ушул нерсени ойлонуп жүрөм: балдарыма бир жакшы мектеп карап жүрөм. Ошол жөнүндө бир кенен өзүң карап маалымат берсең. Мен да, ооба, мектептерде кыдырып калчу элем да, мектептерге стипендия берип, окуучулар менен жолугуп. Азыр өзүмө стипендия бере албайт, бирок жакшы мектептер бар. Карачы, ушул жөнүндө сенин маалыматың. Жеке мектептер бар да. Анан андан сырткары жана Гапыр Мадаминов агайдын жанында жүрүп калбадымбы, ошол агайдын методикасы менен, окуусу менен окуган мектептер бар. Ал мектептер кандай экенин дагы сага айтып берем. Болду, ошол Сонун жөнүндө маалымат мектептер бар. берсең. Туура айтасың. Азыр себеби билим берүү, мугалимдер аракет кылып атат, бирок ата эне балдарын окута албай атат. Жаш балдарды көрөм көчөдө кетип баратканда, жаш балдар тамеки чегип отурат, кээ бир жерде жанагындай клей жыттаган балдар бар. Ошолорду алып тургай, спорт залдар болсо, спорт залдарга балдарды киргизип, спорт менен машыктырып, билим берсек. Туура айтасың, досум, экөөбүз да агай, ошо агайга рахмат айтам, белек берели деп, туура айтасың. Белек берели. Буюрса, беребиз. Бир ойлонуштур, бул жактан сенин кеңешиң, тажрыйбаң керек. Ооба, мен өзүмдү да бир аз иреттеп алайын, досум. Ооба, рахмат, досум. Балдар деп калмакчы, канча балаң бар? Кичинекей балдарың барбы? Төртөө бар, кичинекейлер бар. Размерлери кандай? Размери кандай эле? Айт, момундан ала кет эми. Размери жок, бешинчи размер болуш керек. Беш? Беш, төрт. Беш, төрт мына экен, а мына төрт. Мындан эми аяшка ала кет эми. Эй, досум, жыргатпадыңбы? Балдарыңа ала кет. Ооба. Бул дагы ошо. Памперс кийген кичинекейимден экөө бар. Мына үйүмдүн ичи бүтө эле сенин компанияң болуп кетет экен да, досум. Ооба, буюрса. Сонун, рахмат, Менин ишиңе компаниям, ийгилик. сенин компанияң. Кыргызстан эмес, эме, Азияны багындыргыла буюрса. Эне- Досум, муну Ким түм эле каршыңа койбой. Ким каршыңа жарат? Ырас кылбадыңбы, досум? Мен кеттим анда. Жакшы, Макул, сакал Азизбай. болбой кет. Давай, ийгилик. Болуптур. Макул, досум. Жакшы. Мунуң жасалма эмеспи? Жок, эмес, сеникиндей эле. Макул, досум, кеттим мен анда. Рахмат.